Futbolduk sezondun açılışı menen bizim kurama komandanın başkı maşıktırıcısı Aleksandr Kristinin betteşten giyin jurnalistler menen dal ushinte uçuraştı. Oyun talasındağı çöp çıkpay takır bolup kalgan jerlerden ulan maç mıktı dengelde öttü dep aytuğa bolboyt. Kırgız komandası 2 juma boyunca Türkiye'de jakşı şartta maşıgıp kelse, Kırgızstan'da jasalma çöptün üstünde oynoogo tuura geldi deyt Kristinin. Biz чем отказали в одном месте, должно быть второе, третье, четвертое. Маселе эмнеде? Эч ким бизди түшүнгүсү келбейт. Баарынын шылтоосу даяр. Мына Бишкекте жасалма оюн талаасы жок. Шаарда эле эмес, өлкө боюнча жасалган эмес. Абалы орточо болгон талаа, улуттук футбол борборунда гана бар. Ал эми стадионду билесиңер. Жаңылышпасам анын курулганына жок эле дегенде 80 жылдай болду. Ушул эле футболго болгон мамилени айтып турат. Оюндун алгачкы мүнөттөрүндө эле кыргызстандык футболчулар демилгени колго алып, Макао курама командасына каршы чабуул жасашты. Бирок топ каршылаштардын дарбазасына кирбей жатты. Меймандардын коргоочулары мыкты ойношту. Ошентип биринчи тайм эки тарап үчүн тең 0 менен аяктады. Оюндун экинчи жарымында биздин футболчулар чабуулун күчөтүп гол киргизүү мүмкүнчүлүгү көп болду. Макаодон келген команда болушунча коргонууга аракет кылып, бирок 72 мүнөттө Алахидин Исраилов тээп көтөрүп берген топту Азамат Байматов башы менен сүзүп дарбазага киргизе алды. Ошентип бир гол киргизген Кыргызстан курама командасы турнирдик таблицада 3 упай топтоп 1-чи орунду Индия менен бөлүштү. Алар буга чейин Мьянма өлкөсүнүн оюнчуларын жеңген. Белгилей кетсек, ар бир тайпадан мыкты деп аталган команда Араб Эмирлигинде 2 жылдан кийин өтө турган Азия Кубогунун финалдык беттешине катыша алат. Демек Кыргызстанда тарыхта 1-чи жолу Азия чемпионатына жолдом алуу мүмкүнчүлүгү пайда болду. Ну, результатом мы довольны. Оюндун жыйынтыгына ыраазыбыз. Эң башкысы 3 упай алдык. Бир четинен алганда матч оор болду. Чоң басым алдында ойнодук. Экинчи жагынан алганда оюн талаасы да жыйынтыкка таасирин тийгизди. Топту алыстан тээп киргизүү аракеттери көп болду. Мындай жагдайлар эске алынган. Башка оюндарга салыштырмалуу топко ээ боло албай калган учурлар көп болду. Макао сегодня тоже приятно удивило, что Макао футбол командасынын оюнчулары бизди таң калтырды. Алардын футболчуларынын арасында башка өлкөдөн келип ойногондор бар экен. Мисалы, биринчи таймда топко ээ боло албай жатышса, экинчи таймда кайсы тарапка көңүл буруш керектигин өздөштүрүп жатышты. Ошондуктан дарбаза жака, аутка, штрафтык топ тебүүлөргө көңүл буруу керек болду. Бул гол менен аяктады. Кыргызстан курама командасы эми Индияда өтө турган оюнга катышат. Эгерде беттешүү биз үчүн ийгиликтүү аяктаса, кийинки матчта бир топ жеңил болот. Буга бардык күчүбүздү жумшайбыз, дейт курама командасынын капитаны жана машыктыруучусу. Нурзада Сыдыкбекова, Жолдош Исаков, Аскат Касымбеков, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.